Urmato Aybek Denizbekovic, urmato Dödön Ayım, urmato Daydago Mırza, urmato Unan Çinjin kampanyasının öküldörü, urmato agayın tuğandar, şardıklar. Bişkek'teki tütün jana atmosferanın bulganuu көйгөйү акыркы жылдары өзгөчө актуалдуу болуп кеткен. Шаардын үстүндөгү коюу түтүн биздин жарандардын жашоо сапатына гана эмес, жалпы айлана чөйрөгө дагы катуу таасирин тийгизе баштаган. Мындай булгануунун экологиялык таасири биздин балдар жана неберелерибиз үчүн гана эмес, жалпы планета үчүн дагы сезилип турат. Атмосфералык абанын булганышын изилденген материалдардын негизинде Бишкекте булгануунун орточо жылдык концентрациясы улуттук жана бардык эл аралык гигиеналык стандарттарды сунуштаган чектик маанилердин бир топ жогору болуп жүрдү. Жылдан жылга шаар тургундарынын көбөйүшү менен шаарда экология маселеси айрыкча кыш мезгилинде куруштурган. Быйылкы кышта Кудайга шүгүр бул маселе ашыкта чектен чыккан жок. Анткени биз 2 жылдан бери шаардын абасын бузган стационардык булактарды жок кылуунун үстүндө чечкиндүү иштерди жүргүзүп жаттык. Иштердин жол картасы бекилген. Ага ылайык 250 миңден ашык тургун жашаган 47 конуштун баарын толугу менен газдаштыруу пландалууда. 17 конуш газдаштырылды. Ошондой эле автономдуу 22 от казан газга толугу менен өткөрүлүп бүттү. Бул иштер мындан ары дагы улантылат. Мунун катарында Бишкек жылуулук борбору боюнча дагы жакшы пландарыбыз бар. Эгер де ошо пландарыбыз орду менен ашса ишке, анткени бул жеке эле бизден эмес, Казакстандын транзиттик газ боюнча потенциалына дагы көз каранды болуп турат. Биз Бишкек ТЭЦ-ын дагы газга өткөсөйлү деп атабыз. Ал эми автомобилдердин катализаторларын сыртка чыгарууга министрлер кабинет тарабынан чектөө киргизилди. Өкмөттүк акселераторлордун алкагында электр зарядоочу станциялардын саны кескин түрдө көбөйө баштады. Ошондой эле шаарга коомдук транспорттун саны көбөйтүлдү. Былтыр мына быйыл 1000ден ашык автобус келди, бар ушу газ менен. Дагы бир 500ге жакын автобус газ, анан электробустарды сатып алып жатабыз. 2024 жылда ушу Бишкектердин автобустарынын акыркы төлөмү төлөнгөн турат. Бул бюджеттен 4,3 миллиард сом бөлүндү. Садыр Нургожоевичтин демилгеси менен бүт өлкө боюнча, анын ичинде шаарда дагы Жашыл Мурас, Жашыл Кыргызстан өнүгүү жолдору белгиленген. Бишкек шаарында жана Ала Мүндүн райондорунда эле былтыртадан бери 600 миңден ашык көчөт отургузулду. Тактап айтканда 634216. Эми ушунун баарын өстүрүп сактап калышыбыз керек. Булардын катарында шаардын таштанды полигону канча жылдан бери завод курууга муктаж болуп келген. Бул жерден Садыр Нургожоевич келгенден бери эле келген мэрге, мына биздин министрлер кабинетине айтып атат, ушу элдин кызыкчылыгын ойлоп биротоло бул проблеманы чечкиле деген тапшырма келген. Мына буйрса ошо проблеманы, ошо тапшырманы аткара турганда убакыт келди окшойт. Бүгүн бир нече жолу аракет жасалгандан кийин биз ишти колго ала баштадык. Былтыр айрыкча тигүү цехтерден чыккан текстиль калдыктарын жок кылуу боюнча атайын меш сатып алынып, ушу полигонго коюлган. Быкшып түтөп күйгөн түтүн базылды. 533,5 миң аянт жерге грунт төгүлүп, рекультивация жүргүзүлдү. Мына 1,5 миң бак тиктик эле дейт, дагы 1000 бак тигебиз деп атат. Бүгүн калган катуу калдыктарды утилдештирип, жок кылуучу заводдун курулушуна старт бергени баарыбыз турабыз. Президентибиз Садыр Нургожоевичтин министрлер кабинетинин төрагатары катары өзүм атынан дагы жана жалпы шаардыктардын атынан бул проблеманы чечүүнү колго алганыңыздар үчүн баарыңыздарга терең ыраазычылык билдирип коюуга уруксат этиңиздер. Айрыкча заводду курууга белсенген Кунян Цинжин Кытай компаниясынын ишине ийгиликтерди каалайбыз. Биз алыскы жана жакынкы шаарлардын тажрыйбаларын изилдеп, экологиялык жана таштанды көйгөйүн чечүүдө көптөгөн компаниялар менен сүйлөштүк. Компаниялардын иш сапатына жана натыйжалуулугуна абдан катуу маанилерди бердик. Заводдун инвестициялык наркы 100 миллион доллардын тегерегинде турат. Өзүңүздөр билгендей, азыр
Кытай эл республикасынын компартиясынын башчысы Мырза Си Цзиньпин менен президентибиз урматтуу Садыр Нургожоевичтин жогорку деңгээлдеги жылуу дипломатиялык мамилелердин натыйжасында эки өлкөнүн ортосунда карым-катнаштардын жогорку баскычына чыкканын белгилесек болот. Ушул компанияны тандоодо Кытайдын Чанша шаарына биздин кызматкерлер, администрациянын да кызматкерлери, ал убакта управленияда начальник эле Айбек Жанышбекович, биздин дайыр начальник управлениябыз акыркы жолу барып таанышып, маалымдоо каражаттардын өкүлдөрү менен дагы барып көрүп келди. Чын эле ушу компания бар экен, мунун мүмкүнчүлүктөрү, деңгээли жетиштүү экен жедеп көзүнө жеткенден кийин анан бүгүнкү макулдашууга, кызматташууга чыгып отурабыз. Кытай компаниясы Бишкек шаарынын санитардык полигонун изилдеп чыгып, заводдун техникалык экономикалык негиздемесин даяр кылып бүттү. Буюрса, бул жерге Бишкек шаарында катуу тиричилик калдыктарын утилдештирүү менен электр энергиясын өндүрүү боюнча заводдун курулушу башталган жатат. Ошондой эле тазалоо системалары, турак жайлар, спорттук объектилер кошо салынат. Курулуш кийинки жылы кышка чейин курулуп бүтөт деп биз ишенебиз. Бул долбоор биз үчүн өтө маанилүү. Урматтуу Хуанян Чинжин компаниясынын өкүлдөрү, ишиңиздерге ийгиликтерди көп болсун, эки өлкөнүн ынтымагы мындан ары дагы бекемдей берсин. Учурдан пайдаланып, маалымат үчүн айткым келет, Кыргызстанда 400'дөн ашык таштанды полигондор бар. Аларда бүгүнкү күнү 16 миллион тоннадан ашык таштанды топтолду. Пластик, кагаз, металл, шын, айнек жана башка ушул сыяктуу таштандыларды кайра иштетүүчү 103 ишканабыз бар. Бирок булардын баары абдан аз жана технологиялары абдан эски. Ошондуктан азыр пландуу түрдө 7 областта жана 2 шаарда таштандыны кайра иштетүүчү жана калдыктарды утилдештирүүчү заводдорду салуу артыкчылык катары биздин өкмөт менен каралууда. Былтыр биз Каракол жана Жалабат шаарларынын өнүгүүсүнө 2 миллиард сомдон бөлүп бергенбиз. Жакшы натыйжаларга жетиштик. Быйыл 1 миллиард сомдон Токмоко, анан Карабалта шаарларына бөлүп берип атабыз. Азыркы учурда Жалабат шаарында да таштандыны соттоочу жана жок кылуучу ири завод салынып атат. Караколдо наркы 135 миллион сомдук түзгөн таштанды заводу Беларусь компаниясы салууга киришти. Бишкектин ушул полигону 1978 жылы салынган экен, 480 миңге адамга гана ылайыкталган, бирок азыр 1 миллион 200 миң адамдан ашты. Кеңейттик площадында 3 эсеге. Элдин агымы агып келе берет. Бул жерде токтобойт. Биз 2 миллион киши болот деп расчётубузду алышыбыз керек. Ошондуктан бул заводду 1000 тоннадан 3000 тоннага чейин улап кетүүгө бүт технологиялык жактан ыкчам иштердин баары көрүлүп жатат. Урматтуу агайын туугандар, быйыл буюрса Кыргызстан, Кытай, Өзбекстан темир жолу башталган турат курулушу. Курулуш компанияларынын өкүлдөрү дагы жакында келип, урматтуу президентибиз Садыр Нургожоевич менен жолугушуп кетти. Кыргыз автономия областынын 100 жылдыгына карата биз 100 чоң ири ишканаларды ачуунун астында турабыз, 100 чоң социалдык объектилерди. Ошонун дээрлик көпчүлүгү быйыл Чүй областында болот. Мына Геминде, анан Новопокровкада 150 миллион долларлык цемент, 1,5 миллион тонна цемент чыгара турган завод. Мына алардагы ТЭЦтин калдыктарын заланы негиз кылып алып, ошону утилдештирип, анан цемент чыгарып берген атат. Москва районунда 30 000 машине, жеңил машине чыгара турган кыргыз өзбек Шевроле компаниясы менен чогуу завод ачылып атат. Урматтуу посол айым айтып кетти, мына Бишкекте болсо 50 000дан 80 000ге чейин автомобиль чыгара турган заводдор курулуп атат. Италиянын технологиясы менен кафель чыгара турган 50 000дан 70 000 долларлык завод дагы быйыл ишке кирген атат. 100 миллион долларлык сигарет фабрикасы чыгарып, бүт бары 100% экспортко кете турган завод дагы ушу Чүй өрөнүндө. Индустриализация Советтер Союзунун убагында дагы ушу Чүйдөн башталды эле. Буюрса биз дагы ушу Чүй өрөнүндө бир топ жакшы жаңылыктарды быйыл күтөбүз. Бишкек шаардын тургундары үчүн дагы мына бүгүн абдан жакшы маанилүү күндөрдүн бири болуп турат. Адам болгондон кийин адамдан калган калдыктар дагы болот экен. Ошонун баарын экологиялык жактан таза кылып,
биздин шаарыбызды, шаардыктар үчүн дагы, шаарга келип кетип аткан тууган туушкандарга жана биздин туристтерге, инвесторлорго дагы өтө ыңгайлуу кылганга шарттарды түзүп берүү биздин милдетибиз. На мэр болуп Айбек Жанышбекович кайра дайыр жолу шайланды. Бир топ жакшы ойлору бар эле. Мына биз жергиликтүү бийликтерден эмнени талап кылып атабыз? Биринчиден тартипти. Кайсы жерде болбосун, жолдо болобу, үйдө болобу, тазалыкта болобу, бүт жерде тартипти сактап бергиле деп атабыз. Анын экинчиси жер-жерлердин баарында тазалык болуш керек. Качан эле кыргыз өзүнүн мусорун боз үйдүн астына чогултуп койчу эле. Баарын жайлоого барса дагы алысыраак жерге чуңкур казып, катып көрсөтпөй ошентип койчу эле. Биздин акимдердин баарын айтып жүрөм, мода кылып алышты. Борбордун ичинде дагы, шаардын сыртында дагы, жолдун боюна мусордун баарын топтоп коет. Ал 2-3 күндөн бери жыйналбайт. Мына ошондойлордун баарын биз жокко чыгарышыбыз керек. Жанымыздагы Кытай мамлекети дүйнө жүзүндө ички дүң продукциянын 24-26 пайызын чыгара баштады. Дүйнө жүзүнүн баары Кытай мамлекети менен соода кылганга умтулуп жатышат. Биз болсо Кудайдын буйругу экен, мына кошуна болдук. Быйыл бедел программ постун ачабыз. Гравийный жолду салышууга киришебиз. Эмдиги жылы биз 3 жолубуз болот автомобиль менен. Бул Торугар Тиркиштам бүгүнкү күнү 7-14 саат иштеп атат. Биз 7-24 саат иштеп берсин деп атабыз. Суббота воскресенияга карабай, буга сүйлөшүүлөрдүн баары жүрүп бүтөйүн деп калды. Биз тараптан да эгерде биз ыкчам жакшы иштей турган болсок, Кытайдан чыккан товарлардын баарын Южный Азияга, Европага тарата турган жакшы бир ыңгайлуу шартта турган экенбиз, биз мунун баарын пайдаланып жакшынакай көрүшүбүз керек. Бүгүнкү күнү Кытай Эл Республикасынын өкмөтү дүйнө жүзүндө биринчи өлкөлөрдөн болду. Илимге, анан билимге акча бөлүп аткан өлкөлөрдүн катары. Бүт ушул келип аткан жаңы заводдордун баары илимий жактан тастыкталган, экологиялык жактан евро стандарттардагы үйдө турат. Буюрса ушул экинде жаңы технологиялар менен биздин карым катнаштарыбыз жаңы деңгээлге чыгат деп ишенебиз. Биз быйыл Суар өкмөтүнүн төрагасы келе атат. Мына эртең келген атат Кыргызстанга бир жоон топ инвесторлор менен чогуу. Бакыт Эргешевич Төрөбаев азыр айыл чарба министри, анан менин орун басарым болуп дайындалган. 738 миң тонна, же болбосо 1 000 000 тоннага чейин биз айыл чарба продукциясын быйыл Кытай мамлекетине, ошонун ичинде Суарга экспорттой эле деп атабыз да. Кыргыз өкмөтү ушу жаныбыздагы кошуна рынокту ачууга ниеттенип атат жана ошонун үстүндө мындан ары дагы иштетет. Урматтуу бүгүнкү жыйындын катышуучулары, дагы бир жолу ушуга себепкер болгон кишилердин баарына терең ыраазычылык. Ал эми Айбек Жанышбековичке болсо жакынкы арада болгон шарттардын баарын түзүп берип, ушул заводду ишке киргизүү милдети турат. Баарыңыздарга ийгилик каалап коюуга уруксат этиңиздер. Рахмат.